Өткен сутка ичинде 10 бейтап COVID-19 инфекциясынан қазы олды. Алар Кыргызстан достук оорукунасынан бири 58 жаштагы аял. Республикалык клиникалык инфекциялык оорукунасынан бири 54 жаштагы эркек киши. Ноокат аймактык оорукунасынан бири 59 жаштагы аял киши, мед кызматкер. Ош шаарынын клиникалык оорукунасынан бири 33 жаштагы аял киши. Кызылкыя аймактык оорукунасынан бири 33 жаштагы эркек киши. Ысык Ата аймактык оорукунасынан 5 бейтап, 3 эркек 64, 66, 80 жаштагы, 2 аял 62, 63 жаштагы. Ушуну менен жалпы каза болгондордун саны өлкө боюнча 76 кишини түздү. Бүгүн өлкө аймагында дагы 506 адам коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Алар Бишкек шаарында 230, Чүй облусунда 151, Ош шаарында 36, Ош облусунда 14, Нарын облусунда 9, Жалал Абад облусунда 21, Талас облусунда 1, Баткен облусунда 19, Ысык Көл облусунда 25 учур катталды. Вируска кабылгандардын бирөө сырттан келсе, калганы бейтаптар менен байланышта болгондор. Ушуну менен республика боюнча COVID-19 ийлештирип алгандардын жалпы саны 6767 жетти. Коронавирустан өткөн суткада 125 бейтап айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарынан 44, Ош шаарынан 42, Чүй облусунан 7, Ош облусунан 15, Нарын облусунан 6, Жалал Абад облусунан 7, Талас облусунан 1, Баткен облусунан 1 бейтап айыгып чыкты. Жалпы республика боюнча ооруканадан айыгып чыккандардын саны 2655 жетти. Кыргызстанда бир сутка ичинде 73 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Алар Бишкек шаарында 32, Чүй облусунда 20, Ош шаарында 7, Ош облусунда 7, Жалал Абад облусунда 3, Баткен облусунда 3, Ысык Көл облусунда 1. Ал эми бир суткада 20 ак халатчан ооруканадан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 994 учур катталды. Алардын ичинен 484 медик ооруканадан сакайып чыкты. Өткөн суткада Кыргызстанда COVID-19 тастыкталбаган ооруканадан сырткары өпкөнүн кагынып оорусунан 23 адам каза болду. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси билдирди. Анын айтымында учурда бул илдетке кабылган 1724 бейтап ооруканада жатат. Анын ичинен 337 адамдын абалы оор, 112 киши реанимацияда. Март айынан бери Кыргызстан боюнча пневмония оорусуна 2508 адам чалдыккан, анын арасынан 664-ү айыгып чыкты. Орусияда коронавируска чалдыккандардын саны кайрадан көбөйгөнүн илдеттин жайылышына каршы күрөшүү боюнча федералдык ыкчам штабтын маалыматы көрсөттү. Маалыматка караганда 2 июлга карата бир сутка ичинде вирус 6760 кишиден аныкталган. Илдет жугузуп алган 147 киши каза болду. 6047 бейтап айыгып чыккан. Муну менен Орусияда коронавирус жугузуп алгандардын жалпы саны 661165 кишини түздү. 2 күн мурда ооругандардын көрсөткүчү азайганы маалымдалган. Эпидемия башталгандан бери Орусияда жалпы 9683 адам вирустун курмандыгы болду. Эксперттер расмий статистикада өлүмдүн саны азайтылып көрсөтүлүп жатканын айтып келишет. Баткен облусундагы киргизилген чектөөлөр. Жума намаздарды мечиттерде жамаат менен окууга убактылуу тыюу салынат. Үйдө окуу сунушталат. Коомдук тамактануучу жайлар, кафе, ресторан, ашкана жана дүкөндөрдүн ээси санитардык эрежелерди сактабаса мекеме жабылат. Коомдук автоунаанын айдоочулары, жүргүнчүлөрдү санитардык норманы сактабаса тиешелүү чаралар көрүлөт жана бир тараптуу автобустук каттамдар четтетилет. Аймактарда кафе, ресторан, ашкана, коомдук тамактануучу жайлар күн сайын саат 8:00-дон 20:00 чейин гана иштөөсү белгиленет. Соода түйүндөрү, дүкөндөр күн сайын саат 7:00-дон 19:00 чейин гана иштейт. Бардык базарлар саат 9:00-дон 17:00 чейин гана иштөөсү белгиленет. Балдар оюн аянтчалары жана башка көчөдө уруксаатсыз соода жүргүзүү пункттары жана тейлөөнүн түрлөрүнө тыюу салынат. Тойкана, түнкү клубтар, барлар, караоке клубтары жана башка оюн-зоок мекемелери,
кардарлардын санына карабастан иштетилбейт. Кабыл алынган нормаларга ылайык карантин режимин бузгандыгы үчүн суу жана электр жарыгын өчүрүү сунушталат. Балдар оюн зоок мекемелери футбол аянтчыларына иштөөгө тыюу салынат. Жалал-Абадтын Сузак районунда 63 жаштагы аял өз күйөө баласынын колунан ажал тапты. Шектүү ага 16 жолу бычак урган. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маркумдун күйөөсүнө болсо 3 жолу бычак сайылган. Ал азыр ооруканада. Окуя болгон жерде кароо учурунда бычак атайын көздөрү оюлуп тилинген шапкадан жасалган маска жана башка тиешелүү буюмдар алынып аларга карата соттук биологиялык экспертиза дайындалган. Шектүү катарында маркумдун 18 жаштагы күйөө баласы жашынып жаткан жеринен кармалып тергөөгө өткөрүлүп берилди деп айтылат маалыматта. Алдын ала алынган маалыматка караганда шектүү жаран кызганыштан улам келинчегин акыркы 2 айдан бери сабап жүргөн. Анан келин төркүнүнө келе берет. 29 июнь күнү күйөөсү аны алып кетем деп келгенде апасы кызын кетирбей койгон. Учурда аталган кылмыш боюнча тергөө уланууда. Шектүү убактылуу кармоо жайына киргизилди. Ош облусунун Оокат райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин убактылуу орун басары жана тергөө кызматынын башчысы 50,000 сом пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу ички иштер министрликтин маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге ылайык министрликтин ички иликтөө кызматына бир жаран кайрылган. Арызданучу Оокат райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкери ага карата сотко чейинки өндүрүштү оң жагына чечип берүү үчүн 80,000 сом талап кылып жатканын айткан. Аталган факт кылмыш жана жоруктардын бирдиктөр эстерине катталып, Жазык кодексинин 326-беренесинин 1-бөлүмүндө опуз алып пара алуу көрсөтүлгөн кылмыш белгилери боюнча сотко чейинки өндүрүш башталды. Жеке секторга насыя берүү үчүн эл аралык донорлордон 183,6 млн $ акча алынат. Бул тууралуу финансы министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Билдирүүгө ылайык ал каражат пандемиядан улам кыйын абалга кептелген жеке тараптарга берилет. Анда 122,5 млн $ Дүйнөлүк банк жана Азия инфраструктуралык инвестициялар банкы тарабынан берилмекчи. Дүйнөлүк банк 72,5 млн $ жарымын грант, калган жарымын 0,75% үстөк пайыз менен 38 жылга 6 жылдык жеңилдик менен насыя катары берүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоону дайындоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоо 2020-жылдын 4-октябрында жекшембиде өтөт деп бекитилди. Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиянын шайлоону өткөрүү Кыргыз Республикасынын мыйзандарына ылайык уюштуруусу тапшырылды. Жарлык расмий жарыяланган күндөн баштап күчүнө кирет. Бангладештеги 103 кыргызстандык жаран 2 июлда авиатрафик ава компаниясынын чартердик каттам менен Даккадан келди. Тышкы иштер министрлиги билдиргендей, бул учак менен Өзбекстандын жана Тажикстандын Бангладештеги жарандар да алынып келинди. Келгендердин баары обсервацияга алынганы айтылды. Тышкы иштер министрлиги пандемияга байланыштуу Кыргызстанга кайтууну каалаган чет мамлекеттердеги жарандарды алып келүү аракети улана турганын кошумчалады. Бишкекке бүгүн Түркиядан Кыргызстандан 232 жараны келип түштү. Бул туурасында тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Манас эл аралык аэропортунан чартердик рейс менен Pegasus Airlines авиакомпаниясынын Стамбул Бишкек каттамы менен 232 кыргызстандык кайтып келди. Ичинде кичинекей балдар да бар деп айтылат билдирүүдө. Маалыматта тиешелүү медициналык текшерүүдөн өткөрүү үчүн келгендердин баары алгач тыкыр көзөмөлгө алынат. Бүгүн 3 июлда Новосибирсктен Бишкекке 186 кыргызстандык жаран алынып келинди. Алардын ичинде кичинекей балдар дагы бар. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык кыргызстандык жарандар Авиатрафик компани авиакомпаниясынын учагы менен учуп келген. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынды. Бишкек шаарында ишемби, жекшемби күндөрү такси кызматтарынын иштешине уруксат берилди. Бул тууралуу коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штаб кабарлады. Муну менен айдоочулар санитардык талаптарды так сакташы керек. Коронавирус күчөп кеткенине байланыштуу баш калада коомдук транспорттун, коомдук тамактануучу жайлардын жана базарлардын иштөө убактысы чектелди. Ал эми коомдук транспорт, автобустар, троллейбустар, кичи автобустар иш күндөрү эртең менен саат 7:00 10:00 чейин жана кечки 17:00 21:00 чейин гана иштейт. Ал эми ишемби жана жекшемби күндөрү толук токтотулат.
Курман жандатка кино тасмасы түрк тилине которулуп, Түркияда көрсөтүлмөй болду. Бул тууралуу фильмдин режиссёру Жогорку Кеңештин депутаты Садык Шернияз кабарлады. Анын айтымында мындай келишим Америкалык All Right Entertainment Film Art компаниясынын кыргызстандык Айтыш фильм жана Кыргыз фильм киностудияларынын ортосунда түзүлдү. Америкалык компания Түркиялык фильм арт дистрибьютерлик компаниясы менен келишим түзгөнү маалым болду. Режиссер билдиргендей, Түркиялык уюмга тасманын видео жана аудио файлдары берилет.